Салам, достор, кандайсыңар? Ден соолуктарыңыздар кандай? Бүгүн 10-май. Сууда ачка жүргөнүмө ровно 20 күн болду, иншалла. Эртең буюрса ачам. Настроением сонун, но только бүгүн эртең мененден че-то мобу оң кулагым че-то дөңгүрөп атат да. Может быть, давление бир аз көтөрүлдүбү, билбейм, аны текшериле элекмин. Баардыгы бүткөндөн кийин врачка барып, баягы бир сыйра текшерилип коем. А так чыдадык, буюрса, бир күн калды, то есть бүгүн, анан эртеңки күн калды, анан акырындап чыгабыз. Чыкканда аябай өтө кылдаттык менен чыгыш керек. Где-то 10-15 күндөй чыгып калам. Анан кийин, анан акырын мындай нормальный уже эмеге, рационго келип, уже нормальный тамактарды жей баштайм, буюрса, баардыгы.